Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Каналыбызга катталып, ой-пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Залкар хирург Мамбет Мамакеев 97 жашында акка моюн сунду. Залкар хирург Мамбет Мамакеев бүгүн 24 ноябрда 97 жашында акка моюн сунду. Кабарды бизге дарыгердин туугандары тастыкташты. Мамакеев хирург болуп 70 жылдан ашык иштеп, өмүрүнүн аягына чейин операция жасап келди. Ал Кыргызстанда хирургия борборун түзүп, дарыгерлердин жоон тобун даярдап, ондогон илимий эмгек жараткан. Медицина илимдеринин доктору Мамбет Мамакеев узакка созулган карьерасынан улам Гиннестин рекорддор китебине кирген. Ал 1927 жылы Ысык Көл облусунун Кергеташ айылында төрөлгөн. 30 миңден ашуун операция жасап, 100 миңдей оор абалдагы бейтаптарга консультация берген. Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянатты кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгаарына калтырбастан атайын жүк сактоочу кампасы Бишкек шаары Профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан. Жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын 7 дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө баланат. Дареги Нижегородское метросу, Перовское шоссе 9, строение 7. Байланыш номерлери +7 926 788 70 70. +7 929 624 63 64. Айсулуу Тыныбекова 2028 жылкы Олимпиадага катышаарын айтты. Белгилүү кыргыз балбаны Айсулуу Тыныбекова 2028 жылы АКШнын Лос-Анджелес шаарында өтө турган жайкы Олимпиада оюндарына катышат. Бул тууралуу балбан кыз УТРК спорт телеканалына берген маегинде айтты. Өзүңүздөр билгендей, менин спорттук карьерамда бир эле медаль жок. Ал Олимпиада оюндарынын 6 медалы. Калган медалдын бардыгы бар. Ар бир спортчунун эңсегени кыялы Олимпиаданын 6 медалы. Кудайым буйрса жеңиш алып келген болгон күч аракетимди кылып көрөм, деди ал. Ошондой эле Айсулуу Тыныбекова Париж Олимпиадасынын алдында катуу чарчаганын, бир аз эс алуу алганын, учурда изденүү учурунда экенин кошумчалаган. Балыкчыда туристтерге жардам берген борбор ачылды. Көрсөтүлчү кызматтар. Балыкчыда туристтерге жардам берген борбор ачылганын Туризмди өнүктүрүү колдоо фонду маалымдады. Билдирүүдө айтылгандай, бул Ысык Көлдөгү туризмди өнүктүрүү үчүн маанилүү борбор болот. Ал туристтерге Ысык Көлдөгү өздөрүнө ылайыктуу пансионат, тоо лыжа курортторун табууга көмөк көрсөтөт. Мындан тышкары жанандарга жумуш орундары түзүлүп, экономикалык өнүгүүгө салым кошот. Борбордон коноктор пансионат, курорттук жайлар тууралуу маалыматтарды ала алышат. Анда эс алуу жайы, сувенирлер сатылган чакан дүкөн, даараткана, унаа токтотуучу орундар жана электромобилдерди кубаттоочу станциялар болот. Туризмди өнүктүрүүнү колдоо фонду мындай борборлор Түп, Теплоключенко, Тосор жана Бөкөнбаев айылдарында да ачыла турганы кошумчаланды. Кумтөр ишканасы 10 айда 9 тонна 316 килограмм алтын өндүргөн. Ишкананын президенти Алмазбек Табасов 10 айга 9 тонна 197 килограмм планы коюлгандыгын билдирет. Иш жүзүндө алтын өндүрүү боюнча план ашыгы менен аткарылды. Жалпысынан толук эмес 3 жыл ичинде Кумтөр ишканасы 40 тоннадан ашык алтын өндүргөн. 2021 жылы 14 тонна алтын өндүрүлгөн, 2022 жылы 17,3 тонна, былтыр болсо 13,5 тонна казылган. 3 жылга жетпеген убакытта Кумтөрдүн таза кирешеси 1 миллиард 174 миллион доллардан ашкан. 2021 жылы таза киреше 233 миллион доллар болгон. 2022 жылы 372 миллион доллар, ал эми былтыркы 2023 жылы 302 миллион доллар түздү. Ал эми бул жылы октябрь айын кош эсептегилгенде Кумтөрдүн таза кирешеси 266 миллион доллар түздү. Жалпылай сумманы ала турган болсок, толук эмес 3 жылдын ичинде Кумтөрдүн таза кирешеси 1 миллиард 174 миллион доллардан ашкан. Мурдагы депутат негиздеген компанияга 200 миң сом айыппул салынды. Бишкекте көп кабаттуу үй куруп жаткан 5 сары компаниясына 200 миң сом айыппул салынды. Бул тууралуу архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинен кабарлашты. Ахунбаев менен Тыналиев көчөлөрүнүн кесилишинде салынып жаткан үйдү текшерүү учурунда имараттын жүк көтөрүүчү каркасында, тосмо конструкцияларында, чатырында көптөгөн мыйзам бузуулар аныкталган. Ага байланыштуу компанияга 200 миң сом айыппул салынып, бардык аныкталган мыйзам бузууларды четтетүү тапшырылган, кемчиликтер жоюлганга чейин курулуш монтаждоо иштери токтотулду.
Эскерте кетсек, 5 сары компаниясы Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Камчыбек Жолдошбаев тарабынан негизделген. Учурда компанияны анын кызы Наргиза Жолдошбаева жетектейт. Орусиялык балбан Жоламан Шаршембековду реваншка чакырды. Күрөш боюнча Орусиянын чемпиону болгон балбан Денислам Бамматов кыргыз балбаны Жоламан Шаршембековду реваншка чакырды. 22 ноябрда Москва шаарында PWL GT турнир өткөн. Анда Денислам Бамматов ирандык Али Ахмади Бафа аттуу балбан менен кезгелип ата-андашын жеңип алган. Бул жеңишинен кийин ал кыргыз балбаны Жоламан Шаршембековду реваншка чакырды. Мен бул уюмда жеңилүү ызасын тарткам, аны менен эгер уюштура алышса реванш кылгым келет, ал Жоламан Шаршембеков, деди Бамматов. Жоламан Шаршембеков менен Дан Ислам Бамматов былтыр 26 апрелде коңшу Казакстандын Алматы шаарында өткөн Поддубный лигасында кезгелген. Анда кыргыз балбаны 7-2 эсебинде жеңишке жеткен. Санариптик өнүктүрүү министринин орун басарлары алмашты. Омельченко Клим Сергеевич санариптик өнүктүрүү министринин биринчи орун басары, ал эми Жусупмамбетова Рахат Жусупмамбетовна министрдин орун басары болуп тайындалды. Бул тууралуу ведомстводон маалымдашты. Тиешелүү тескемелерге министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров кол койду. Ал буга чейин министрликке караштуу Түндүк мамлекеттик мекемесинин директорунун орун басары кызматын аркалаган. Кечээ президенттин администрациясынын санариптик өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы Азат Ибраимов тарабынан жаңы дайындалган орун басарларды министрликтин жааматына расмий тааныштырылган. Мындан тышкары министрлер кабинетинин тескемеси менен Жумалиев Жумамиддин Болотбекович санариптик өнүктүрүү министринин биринчи орун басары кызматынан бошотулган. Эгер колуңуздардан келсе дагы жардам берип коюңуздар. Өтө оор шарттабыз. Азырда дам кысылып, тезирээк барып операция кылдырышыбыз керек. Чет өлкөгө $45,000 сурап атат. Чет өлкөгө апарыш үчүн ол каражат бизде жок. Эгер колуңуздардан келсе жардам берип коюңуздар. Сиздерден сураныч. Диагнозу голосовой гортани деп чыккан. Тамагыда бул сүйлөй турган голосойдо. Ушул өскөндө сүйлөй албай калат. 1 метр жерге да ушу угулбай калат. Бир ан жерде калып кетеби деп коркомун. Үйүнө да чыкпайт. Мектепке барса балдар камситация, сакоосу, жакшы сүйлөй албайсың деп. Ошо кызым элдин арасына кошулуп кыз болуп кетиш үчүн жардам берип коюңуздар. Өтө суранам сиздерден. $45,000 керек чет өлкөгө апарганы. Үй жайларыбызга эч нерсебиз калбады. Сиздерден сураныш, жардам берип коюңуздар. М-банк Анаркан деп чыгат, Сбербанк Гүнназик деп чыгат. М-банктагы номерге чалсаңыздар тактап мен өзүмдө болот. Сураныш, сиздерден жардам берип коюңуздар. Жакшы болуп кетсин деп Кудайдан түнү Кудайдан тилеймин. Битте кызым бар. Ошо кызым үчүн жардам берип коюңуздар. Орусияда такси айдап иштеген мигрант 14 жаштагы жүргүнчү кызды зордуктоого шектелүүдө. Орусияда такси айдоочу болуп иштеген Орто Азиялык мигрант 14 жаштагы кардарын жеткирип, андан кийин аны күч менен зордуктоого шектелүүдө. Бул тууралуу орус басылмалары жазышкан. Маалымат калайык, 28 жаштагы мигрант буйрутма аркылуу такси чакырган кызды барар жерине жеткирген. Андан кийин унаадан эле коркутуу жол менен аны күчкө салып зордуктаган. Зордуктоого шектүү мигрант кармалды. Ал Орусиянын аймагында мыйзамдуу иштеп жүргөн. Эми ал 15 жылга чейин эркинен ажыратылат. Эмгек партиясында эч ким мандатты белекке берген эмес. Буга чейин социалдык тармактарда Эмгек партиясынын талапкерлери бири-бирине мандатты белекке берип жаткандыгы жөнүндө видео тараган. Бул боюнча Эмгек партиясы буларды билдирди. Партия лидери Токтосун Султанов билдиргендей, чын эле ошол видеодо партиянын талапкерлери Мирланбек Абдикаримов тизмеде номер 2 жана Элнур Акылбеков тизмеде номер 23 болгон. Алардын бири мандатты белекке берүү тууралуу туура эмес айтып алган. Чындыгында мандат эч кимге белекке берилген эмес. Анткени Акылбеков мандатты белекке бере албайт, себеби ал тизмеде аягында турат. Ал эми Абдикаримов тизмеде 2 тургандыгы аныкталды. Эске салсак, 17 ноябрда жалпы өлкө боюнча жергиликтүү кеңештерге шайлоо өткөрүлдү. Ал эми Эмгек партиясы Кара Сууда 3-орунга чыгып, жергиликтүү кеңеште 8 депутаттык мандатка ээ болмокчу.
Кыргыз туусу гезитине 1,5 миллион сом жана унаа берилди. Кыргыз туусу гезитине 1,5 миллион сом жана унаа берилгенин президенттин басма сөз катчысы Аскат Алагөзов 22 ноябрда Аларча мамлекеттик резиденциясында өткөн кыргыз журналистикасынын 100 жылдыгына арналган иш-чарасында билдирген. Маалымдалгандай белек кыргыз туусу гезитинин 100 жылдык мааракесине карата президент Садыр Жапаровдун атынан берилген. Акча каражатына гезиттин техника каражаттары жаңыланат. Кыргыз өкмөтү жасалма интеллектти өнүктүрүүгө көңүл бурат. Кыргыз өкмөтү жасалма интеллект доорунда жарандардын жеке маалыматтарын коргоого, алгоритмдердин ачыктыгына жана тобокелдиктерди азайтууга өзгөчө көңүл бурат. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өкмөт мүчөлөрү жана президенттик администрациянын кызматкерлери үчүн жасалма интеллектти өнүктүрүү темасында уюштурулган лекцияда сүйлөп жатып, бул принциптер улуттук стратегиянын негизин түзөрүн, ал технология ар бир кыргызстандыктын жыргалчылыгы үчүн иштешин камсыз кылууга багытталганын билдирген. Дүйнөдө жасалма интеллекти улуттук өзгөчөлүктөрдү эске алуу менен ишке ашыра алган мамлекеттер келечектин лидери болуп жатканын эске салып, Кыргызстанда да андай мүмкүнчүлүктөр бар экенин айткан. Санарип мамлекеттик инфраструктурасы, электрондук кызматтарды өнүктүрүү, суперкомпьютердик долбоорлор жана кыргыз тилдүү чат-ботту түзүү мунун баары технологиянын улуттук иденттиктүүлүктүн бир бөлүгүнө айланып баратканын мисалдары. Санариптик өкмөт эми кыял эмес, реалдуулук, министрлер кабинети электрондук документ жүгүртүүнү колдонот. Бул бизге тонналаган иш кагаздарын жана эң негизгиси убакытты үнөмдөөгө мүмкүндүк берди. Көптөгөн маселелер тез арада чечилет. Жакында эле электрондук форматтагы тескемеге кол койдум, деди Акылбек Жапаров. Жапаров бүгүнкү күндө жасалма интеллектте жаңы уникалдуу жумуш орундарын түзүүгө, жашоонун сапатын жакшыртууга жана маданий мурастарды сактоого жардам берерин, ал функционалдык гана эмес, тилдин жана салттын кайра символу болуп калаарын белгилеген. Анын айтымында быйылкы окуу жылында IT адистиктери боюнча бюджеттик орундуктардын квотасы 500дөн 4000ге чейин көбөйтүлгөн. Ишкерлерге 8 миллиард сом пайызсыз насыя берилген. Микро, чакан жана орто ишканаларды шашылыш колдоо долбоорлорун алкагында 10.949 ишкер пайызсыз насыя алды. Финансы министрлигинен билдиришкенде 2024 жылдын 1 ноябрына карата пайызсыз насыянын жалпы 8 миллиард 20 миллион 311 миң 16 сомду түздү. Анын ичинен биринчи категория боюнча 1 миллион сомго чейин 9323 ишкерге 5 миллиард 523 миллион 53 миң 916 сом берилген. Экинчи категория боюнча 3 миллион сомго чейин 1626 ишкер насыя алган. Жалпы сумма 2 миллиард 497 миллион 257 миң 100 сомду түзгөн. Белгилей кетсек, долбоор Кыргызстандын бүткүл аймагында 2027 жылдын июлуна чейин ишке ашырылат. Бишкекте синтетикалык баңгизат саткан өспүрүм кармалды. Бул тууралуу ИИМдин басма сөз кызматы кабарлады. ИИМге жаш жигит Чүй облусунун жана Бишкек шаарынын аймагында Telegram социалдык тармак аркылуу синтетикалык баңгизаттарды таратуу менен алектенип жүрөт деген ыкчам маалымат келип түшкөн. Бишкек шаарында тергөө ыкчам иш-чараларын жүргүзүү учурунда 2006 жылы туулган жаран кармалган. Жеке тинтүү учурунда кармалган жарандын кара барсеткасынан скотч менен оролгон 16 даана брикет табылып алынган. Андан кийин баңгизаттарды кайсы жерге катып жатканын көрсөткөн. Соттук химиялык экспертизанын корутундусуна ылайык алынган заттар синтетикалык альфа ПВП баңгизаты болгон деп жазылат билдирүүдө. Бул факт Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 282-беренесинде каралган сатуу максатында баңги каражаттарын, психотроптук заттарды жана алардын аналогдорун мыйзамсыз даярдоо кылмыштын белгилери боюнча 1-Май райондук ички иштер башкы башкармалыгынын КБРге катталып кылмыш иши козголгон. Учурда бул кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча атайын тергөө иштери жүрүп жатат. Ынтымак Ордого экскурсияга баруунун тартиби өзгөрдү. Президенттин администрациясынын маалыматына ылайык экскурсия ар жуманын ишемби күнү өткөрүлөт. Ал үчүн алгач электрондук түрдө сайт аркылуу паспорт менен катталып, белгиленген бөлүмдөрдү толтуруу шарт. Административдик имарат менен таанышууга келген жарандардын кийимдери коомдук жайларда жүрүүнүн жалпы ченемдерине жооп берүү зарыл. Экскурсия учурунда жарандар коомдук тартипти сактоого тийиш. Административдик имаратка бир жолу экскурсияга кирип чыккан жаранга экинчи жолу уруксат берилбейт. Санитардык эпидемиологиялык кырдаал курчуган жана мамлекеттик иш-чаралар өтүп жаткан учурларда экскурсия уюштуруу вактылуу токтотулат. Экскурсия учурунда төмөнкүлөргө тыюу салынат.
Биринчи имаратка спирт ичимдиктерин, тамак аш, суусундуктарда балмуздак жана башкаларды алып кирүүгө, экинчи имараттын ичине ок атуучу куралдарды, корч предметтерди, бат от алуучу баллондорду, ууландыруучу, жардыруучу жана зыяндуу заттарды, чоң көлөмдөгү баштык, рюкзак, чемодан жана башка буюмдарды алып кирүүгө, үчүнчү ролик, велосипед, скейтборд жана башкаларды пайдаланууга, төртүнчү коомдук жалпы жүрүм турум эрежелерин, коопсуздук техникасын, ошондой эле экскурсиянын талаптарын бузууга, бешинчи коштоп жүргөн жооптуу кызматкерсиз өз алдынча кызматтык бөлмөлөргө жана башка жайларга кирүүгө, алтынчы имараттардын ичиндеги приборлорду, жабдууларды, жарык берүүчү жана башка техникалык системаларды өз алдынча өчүрүп күйгүзүүгө, белгиленген эрежелердин бузган жаранга административдик имараттын ички тартибин көзөмөлдөөчү кызматкерлер тарабынан эскертүү берилет. Эске салсак, коомдук тартип бузган учурда мыйзамга ылайык чара колдонулат.